Өлкөдө биринчи жолу шахмат олимпиадасы жарык көрдү. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери кыргыз тилинде шахматты үйрөтүү боюнча атайын колдонмо же башка эмгектер жазылган эмес. Ошондуктан шахмат оюнун балдарга, өзгөчө башталгыч класстын окуучуларына үйрөтүү максатында бул курал даярдалганын китептин автору айтат. Азырынча китеп автордун жеке каржысы менен 1000 нускада жарык көрдү. Эгемендүүлүк деген бул бардык тараптан өз үстүн өз алдыгыча эл катары тушоосту кесүү деген сөз экен. Ошол эле мезгилде кыргыз тилинде биздин бөбөктөргө арналган ушундай үйрөтүүнүн эң жөнөкөй шахматтын мындайча айтканда олимпиадасын үйрөтүүнүн эмеси жок экен. Мына ошол нерсени биз кенемден толуктап мына шахмат федерациясы дагы мына ушул нерсени жакшынакай колдоп мына ушул кичинекей бөбөктөргө кыргызча ушул китепти даярдап басмадан чыгарып мынакей тартуулап атабыз. Бул өзгөчө китеп бир эле мезгилде балдарга да алардын ата-энесине дагы ылайыктуу. Анын жардамы менен окуганды, жазганды билген ар бир бала шахматты өз алдынча үйрөнсө болот. Ал эми ата-энелер уул кыздарын аталган оюнга кызыктырып, өз алдынча ойлонгонго, чечим кабыл алганга көнүктүрө алат. Анткени шахмат бул эң кеңири тараган оюн гана эмес, балдардын аң сезимин өнүктүрүүнүн эң сонун каражаты. Шахмат олимпиадасын мугалимдер дагы колдонмо катары пайдаланып, башталгыч класстын окуучуларын кереметтүү шахмат дүйнөсүнө аралаштырса болот. Ар бир ата-эне өзүнүн баласын ушундай татыктуу турмушта өз алдынча ой жүгүртө алган жакшы мындай келечектүү абдан казыркыча айтканда успешный деп коебузбу абдан өзүнүн замандын алдыңкы баласы кылып тарбиялаганга аракеттенет. Ошол аракеттенүүнүн ошонун көп жолу бар. Ошонун бир жолу мынакей ушул шахмат аркылуу үйрөтсө болот да. Шахмат бул өзү негизи эң мындай жаш баланы аң сезимин ойготуунун мына оюн аркылуу өзүнүн интеллектуалдык мүмкүнчүлүгүн ачуунун өзүнүн мисалы үчүн өз алдынча чечим кабыл алуунун абдан жакшы каражаты катары эсептелинет. Китепти даярдоодо шахмат ааламындагы залкар чемпиондордун бири кубалык Хосе Рауль Капабланканын өткөн кылымдын башталышында жаратып кеткен шахмат оюнунун окуу китеби баш болгон дүйнөдөгү көптөгөн белгилүү шахматчылардын көбүнчө орус тилиндеги эмгектери пайдаланылган. Бул азыр смартфон менен гана алаксып калган балдардын аң сезимин өстүрүүгө абдан зарыл курал экендигин Байчечекей журналынын редактору Токтосун Самудьянов белгилейт. Эми муну шахмат олимпиадасы болсо мына бизге Байчекейдин окуучуларына жакын деп атканым анткени мында шахматтын биринчи А тамгадан баштап Я тамгага чейинкидей тагдыры чагылдырылыптыр. Кыргыз тилинде көркөм сүрөт менен коштолуптур. Бул абдан зарыл дагы керек дагы нерсе. Эми шах деген сөздүн өзүндө шахмат деген сөздүн өзүндө билинип турбайбы? Ал президент деген эмес, ал король деген эмес, ал царь деген эмес, шах деген канчалаган миң деген жылдарда ойнолгон, ойлонуп табылган, дүйнөгө тараган улуу касиеттүү оюн экен бул. Акыркы жылдары дүйнөнүн алдыңкы державалары шахматты балдарга тарбия берүү ишинде жигердүү пайдаланып, учурда 200 жакын мамлекетте шахмат сабак катары окутулат. КМШ мамлекеттеринин ичинде Молдавияда 1966 жылы эле окуу предмети катары кирген. Ошондой эле Армения, Азербайжанда, Орусиянын бир катар аймактарында окутулат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда дагы шахматты мектеп программасына киргизүү боюнча аракеттер көрүлүп жатканын шахмат федерациясы маалымдады. Биринчиден эми эң чоң бул максат мына Өзбекстандын, Армениянын, Азербайжандын бир топ ушу шерктеш мамлекеттеринин арасында мамлекеттик шахматты өнүктүрүү программасы президент колдоп берген. Биз да Кудай буюрса ошо жылдын аягына чейин ошо проектти даярдайбыз. Ошонун негизинде жанагы кадр маселеси, ошо методика маселеси, жанагы каржы маселеси. Биринчиден ошол пилоттук класстан башташ керек. Анан билим берүү системасы аркылуу өкмөткө киргизип, өкмөттөн жогорку кеңешке киргизип, анан ошо кадам кадам берип, ошонун баарын далилдеп, негиздеп мамлекеттин деңгээлинде бизге керек, коомго керек, балдарыбызга керек, ата-энебизге керек, келечекке керек
Бул улуттук кызыкчылык деңгээлге жеткире алсак, анда ошондо биздин жеңишибиз болот. Милан Трупановдун айтымында азыр Ишинал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети менен шахмат федерациясы меморандумга кол койгон. Ага ылайык жылына 500 бүтүрүүчү болсо, анын жүзүндө шахматтын сырларын окутуп, облустарга пилоттук класстарды ачып, мугалим катары бөлүштүрүп жиберүү пландалууда. Каныкей Бозгонова, Улукбек Сулайманов, Нью-ТВ.